Кыргызстанда футбол популярдуубу же көк бөрүбү? Бул суроого ойлонбой туруп жооп узатуу мүмкүн эмес. Себеби аргымак туягына ишенген көк жалдар менен өз бутуна ишенген боз балдардын оюну эл ичинде баркка ээ. Биз жогоруда аталган командалык спорт түрлөрүнүн учурда кыргыз жергесинде жайылышы тууралуу чакан иликтөө жасап көрдүк. Бул иликтөө менен биз бул спорт түрлөрүнүн бирин жактап, күйөрмандарды таарынткыбыз келбейт. Болгону алардын кайсынысы коомчулукта көбүрөөк кызыгуу жаратып жатат деген суроо бизди да кызыктырат. Анда эмесе кеттик. Жандуу көрүүчүлөр, жогорудагы сурообузга жооп алуу үчүн биз бир нече критерийлерге таяндык. Алардын эң эле алгачкысы — бул жандуу көрүүчүлөрдүн саны. Көк бөрү жана футбол боюнча улуттук курама командаларыбыз таймашканда стадион менен ат майдан кокосуна чейин толуп, беттештер аншлаг менен өтөт. Көрүүчүлөрдүн басымдуу бөлүгүн улуттук ар-намыс, мекенге болгон сүйүү спорт майданын көздөй жетелегени сыр эмес. Ал эми ички мелдештерди алсак, футбол боюнча да, көк бөрү боюнча да өлкө чемпиондуктары уюштурулуп келет. Футбол боюнча Кыргызстандын жогорку лигасында сегиз команда күч сынашып, стадионго келгендердин саны орто эсеп менен 500 кишини түзөт. Акыркы жылдары Кыргызстандын чемпиону аталып, Ош жеринде футболдук маданиятты калыптандырууга жетишкен «Алай» командасынын оюндарында бул көрсөткүч 3000ге жетет. Көк бөрү боюнча болсо мындай лига жок. Бирок көк бөрү боюнча мелдештер Нооруз, 9-май, Жеңиш күнү жана 31-август, Эгемендик күндөрүнө карата уюштурулуп келет. Бул мелдештерге келген көрүүчүлөрдүн саны орто эсеп менен 5000 экенин айта кетели. Өткөн жылы футбол боюнча Кыргызстандын кубогунун «Дордой» менен «Алай» командаларынын катышуусундагы финалына Төрөн Өмүрзаков атындагы стадиондо 5000 киши күбө болгон. Ал эми стадионго 18 000 көрүүчү батат. Ошол эле учурда былтыр Нооруз мелдешинин финалында «Ынтымак» жана «Достук» командаларынын катышуусундагы Ак Кула ат майданында өткөн финалга 10 000 киши күбө болгон. Ал эми ат майдан 4000 кишиге ыңгайлашкан. Кошумчалай кетсек, көк бөрү сүйүүчүлөрдүн ыңгайлуулугу үчүн көчмөндөр оюндарынын арты менен Чолпон Атада ат майданы курулса, Ош шаарында жаңы ат майданы курулуп бүтүрүлүүдө. Бул жаатта азырынча футбол уттуруп жатат. Жаңы стадиондор курула элек. Айтор, көк бөрү 1-0 эсебинде алдыга озуп чыкты. Интернет учурда маалымат алууда адамдын жашоосунда бир топ эле маанилүү ролду ойнойт жана андагы көрсөткүчтөр менен эсептешпей коюу мүмкүн эмес. Мисалы, акыркы кездерде жаштарды толук кучагына алган Инстаграм платформасында Кыргыз Республикасынын футбол федерациясынын баракчасына жазылгандардын саны 37 100дү түзөт. Ал эми көрүүчүлөрдүн басымдуу бөлүгү орто жана улуу муундагылар экенине карабай, Көк бөрү федерациясынын баракчасына жазылгандардын саны 30 700. Буга кошумча аталган спорт түрлөрү боюнча эң популярдуу спортчулардын аккаунттарына баш бактык. Улуттук курама команданын капитаны, коргоочу Азамат Байматовго 32 000 колдонуучу жазылыптыр. Манас Ниязовдун карьерасы менен турмушу 67 000 адамга кызык экен. Бул жаатта иликтөө толугураак болсун деген ниетте пабликтерге кайрылдык. Футбол боюнча эң популярдуу паблик — Кыргыз футболдун жазуучулары 16 миңден ашат экен. Ал эми көк бөрү боюнча ата мекендик эң популярдуу баракча Көк бөрү kgнын көрсөткүчү 73 100. Ошентип, социалдык тармактарда да көк бөрүнүн сүйүүчүлөрү футболдон бир азга болсо да көбүрөөк болуп чыкты, 2-0. Шоу бизнес. Футбол боюнча Айыма Айылчиеванын «Сүрөөн» чыгармасын ким билбейт? Ага чейин 2000-жылдардын башында футбол аталышында Сема менен Хамза Латипов да ырдап чыгышкан. Бирок алардан Асылбек Өзүбеков, Кылыч Эдик жана Курал Чокоевдор жараткан «Көк бөрү» аттуу ырлар кем калышпайт. Ошондой эле Урмат Усенов, Омар, Эрмек Нурбаев, Максат Садырбеков, Мирбек Масалиев, Атай Өмүрзаков сыяктуу белгилүү шоу бизнес өкүлдөрүнүн «Өнөр» аттуу команда түзүп, бир катар мелдештерге, алардын арасында өнөр адамдарынын арасында Россияда өткөн дүйнө чемпионатына да катышып келгени маалым. Жакында өзбекстандык кесиптештери менен эл аралык достук беттешин өткөргөнү жатышат. Ал эми көк бөрү азырынча бүткүл дүйнөлүк атактуулукка ээ боло элек. Ошентсе да көк жалдардын оюну тууралуу режиссер Руслан Акундун тасма тартканын кошумчалап кетели. Ага тасма жарыкка чыккандан кийин баа берсек болчудай. Ошентсе да шоу бизнес өкүлдөрүнүн арасында футбол учурда популярдуу экенин байкап көрсөк болот. Эсеп кыскарды, 2-1. Бийлик төбөлдөрүнүн кызыгуусу. Шоу бизнестегидей көрүнүштү бийлик төбөлдөрүнүн арасында байкоого мүмкүн эмес. Эмнегедир өлкө жетекчилери футболго тиешелүү деңгээлде көңүл бурбай келет. Мындан бир нече жыл мурда Бишкекке Австралия жана Иордания курама командалары келип, аларга каршы курама командабыз татыктуу оюн көрсөткөндө, ошондогу премьер министр Темир Сариев көңүл бурган, оюнга жандуу күбө болуп, акчалай сыйлык дагы тапшырган. Бул футболдогу саналуу гана мисалдар болсо, бийлик ээлери көк бөрү боюнча мелдештердин туруктуу күйөрмандары. Эл аралык мелдештерди айтпай эле коелу, ички таймаштарда да депутаттарды, министрлерди, шаар башчыларын такай учуратууга мүмкүн. Көк бөрүнүн пайдасына дагы бир мисал: федерацияны жетектеп турган маалда Болот Шерниязов, Аскар Салымбеков, Молдомуса Кангантиев, Канатбек Исаев, Икрамжан Илмиянов, Жыргалбек Саматовдордун баары бийликте тигил же бул кызматты ээлеп турушкан. Айтор, атка минер деген бекеринен жаралбаса керек. Ошентип, эсеп 3-1 көк бөрүнүн пайдасына. Бизнес. Футбол да, көк бөрү да чоң чыгымды талап кылган спорт түрлөрүнө кирет. Европада клубдар футболчуларга миллиондоп айлык төлөп, команданын жеке учагын сатып алганына карабай, жолго коюлган бизнес модуль аркылуу чыгымдарды жаап, ири пайда тапканга да жетишишет. Тилекке каршы, Кыргызстанда бул спорт түрлөрүн монетизация кылуу процесси бышып жетиле элек, экөө тең меценаттардын колдоосу менен жашап келет. Ошентсе да, футболдон аздыр көптүр бир нерсеге ээ болуп баштаган учурларды Абдыш Ата менен Дордой клубдарынын мисалында көрүүгө болот. Ал эми көк бөрүдөн азырынча киреше табуу мүмкүн эместей. Буга өз кезегинде көк бөрү федерациясын жетектеп, спорттун бул түрүнө инвестиция жасап көргөн, учурда футболду колдоп келген белгилүү коомдук ишмер жана көрөгөч жеке ишкер Аскар Салымбеков ынангандай. Демек, футбол көк бөрүгө караганда жеке ишкерлер үчүн аз да болсо, орусча айтканда, привлекательный көрүнөт окшобойбу? Ал эми эсеп кайрадан кыскарды: 3-2. Айымдар арасында ар бир спортчунун чоң жеңиштерге шыктандырган айымы болот эмеспи? Чынында, эркектердин эрдиктеринин 90%ы айымдар үчүн жасалат экен. Андыктан Кыргыз Республикасынын футбол федерациясы футболду айымдар арасында жайылтуу максатында бир нече жылдан бери «Футбол периси» аттуу сынак уюштуруп келет. Бирок бул сынак өз максатына жетпегендей, анткени ага катышкан бийкечтердин биринин дагы кыргыз футболунун ашынган күйөрманы деп атоого кыйын. Балким, футбол тууралуу түшүнүгү бардыр, бирок кыргыздын кайсы бир футбол клубу же курама командасы, балким оюнчусунун таламын талашып күйөрмандык кылганын көргөн жокпуз. Тескерисинче, чет элдик клубдар менен футболчуларга күйөрмандык кылып келишет. Бул жаатта көк бөрүдө өз каармандары бар. Белгилүү болгондордон бир эле айымды алалы, ал Айжан Акыбаева. Инстаграмда жазылуучулардын саны 16 000. Аталган бийкеч көк бөрүнүн ушундай күйөрманы дейсиз, мелдештерди калтырбайт, кызыктуу маалыматтарды баракчаларына жүктөп, убакчыларды таанытып, тамазалап келишет. Жада калса, көк бөрүнүн таламын талашып, башкалар менен уруша да келишет. Чыныгы күйөрман деп мына ушуларды айт. Айтоор, жыйынтыгында эсеп 4-2 көк бөрүнүн пайдасына. Урматтуу ата мекендик спорт күйөрмандары, биз бул чакан иликтөө менен фактыларды гана сындырдык. Футболдун да, көк бөрүнүн да кыргыз спортунда өз татыктуу орду бар. Алардын абалы же өнүгүүсү бул башка маселе. Болгону коомдо популярдуулугу канчалык деген суроонун үстүндө гана иликтөө жүргүздүк. Бул иликтөөнүн жыйынтыгына кошуласызбы же жокпу, ал өз пикириңиз. Мына ушул пикириңизди төмөндө комментарийлерге калтырыңыз.